Алло. Саламатсызбы? Саламатчылык. Эже, сиз товарга заказ бердиңиз беле? Ооба, көп болуп калды, бергем. Ошол товар биз салайын деп атабыз. Сизге ссылка жөнөтөбүз. Бардыбы ссылка? Ооба, келди. Азыр ошол ссылкада төрт сандуу код барат, ошону айтып коесузбу? 5060. Шылуундардын торуна түшүү мына ушундай оңой. Урматтуу жарандар, сиздерди Бакай Ата райондук ички иштер бөлүмү эскертет. Сиздердин күнүмдүк колдонуп жаткан WhatsApp, Instagram, Telegram жана Facebook баракчаларына келген белгисиз ссылкаларды ачпооңуздарды өтүнөбүз. Ошондой эле өзүңүздөрдүн жеке маалыматтарыңыздарды, сыр сөздөрдү жана телефонуңуздарга келген коддорду башка бирөөгө ачыктабоону эскертебиз.